Шаардын эң ири таш кесүүчү заводу 1-майдан тартып иштеп жатат. Ишканада күнүнө 450 квадратка чейинки таш кесилүүдө. Заманбап аппараттар менен жабдылган бул заводдон даярдалган таштар коңшу өлкөлөргө чейин экспорттолот. Шаарда курулуш толкуну күчөтүлгөндөн улам буйрутманын саны көп. Учурда каладагы курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөргө даярдалууда. Санитардык талаптарды так аткаруу менен кызматкерлер иштеп жатат. Дүйнөлүк пандемиядан улам салыктык бөлүктүн шаардык казынага 150 миллион сомго чейин зыян тартуу белгиленген. Мындан улам антикризистик программа иштелип чыгып, мүмкүн болушунча бюджетти үнөмдөө каралууда. Шаардык бюджет кайрадан эл өкүлдөрүнө сунушталып, өзгөрүүлөр киргизилет. Шаарда ишкерлерди ишке киргизүү боюнча иштер жүргүзүлүп атат. Бүгүнкү күнгө карата жалпы 2000ден ашык ишканалар ишке киргизилди десек болот. Анын ичинен өндүрүш ишканалары 25 марттан эле биз 41 ишкананын тизмесин түзүп, комендантка бекиттирип ишин башташкан. Ал эми 1-майдан баштап курулуш тармагындагы ишканаларга уруксат берилди. Заводдо 20га чукул кызматкер эмгектенет. Жумуш башталганына кубанып, санитардык эрежелерге баш ийүүгө милдеттенме алган. Облустун аймагында сары таштын кору көп. Ага жараша бул сыяктуу заводдор ишке кириши жумуш ордун дагы түзүүдө. Иште ушу 1-майдан баштадык. 1-майдан бери азыр ишке турат. Бизде ушул ишке күнүнө 300 квадрат, 350-400 квадраттан таш чыгып атат. Кыргызстан аймактарына курулуштарга, дом курулуштарга баарына кетип азыр эми бакыласа иш жакшы. Бекер үйдө отуруп дагы жап дагы эме болот экенсиң. Азыр иш болгон жакшы экен өзү негизинен. Өлкөдөгү ири шаарлардын катарын толуктаган Ош ата мекендик өндүрүштүн ордосу чакан жана орто бизнес өнүгүп келе жаткан калада ишкерлер үчүн дагы да өкмөт тараптан бир топ жеңилдиктер каралды. Атабайсак салыкты төлөө 3 айга чейин узартылып, кошумча коммуналдык кызматтардын акысы да жеңилдетилди. Бул аракеттердин баары экономикалык катачылыктан чыгууга багытталган. Жезгүл Сатаева, Айнура Орозубекова, Ысык көлү маалымат кызматы үчүн Ош облусунан.